Кыргызстанның кыз-келиндер арасында күреш бойынша құрама командасы Қазақстанда өтіп жатқан Азия біріншілігінен қайтып келішті. Чемпионатта мықты ойын көрсетіп, кыз-келиндер күреші бойынша 5 жолқы Азия чемпионы аталған алғашқы қырғызстандық балбан қыз болған дүйіне чемпионы Айсулу Тыныбекова. Биылғы жылы жеңішке жету үшін талбай әрекет қылғанын айтып берді. Биылғы жыл мен ойлайым, өткен жылға салыштырмалы жақсы жыл болып келатат десем болады. Анткені ең негізгісі бұл жашауда денсаулық екен. Денсаулығың бол болса сен ештекені қыла албайды екенсің. Ошондықтан ең бірінші ардайым ушул денсаулық болуш керек екен. Денсаулықтан кейін бардығын қылса болады екен. Кыз-келиндер күрөшүнөн Кыргызстандын атынан Азия чемпионатындагы таймаштар 11 апрелде башталып. Бул күнү Айпери Медет кызы Мээрим Жуманазарова, Калмира Билимбек кызы жана Аруке Кадырбек кызы мелдешке чыгышты. Балбан Айпери Медет кызы тилекке каршы финалда казакстандык атаандашы Элмира Сыдыковага жеңилип, экинчи орун деледи. Кучагы гүлгө толгон Айпери мындан ары Олимпиада оюндарына жолдом алууга бел байлаганын билдирди. Азыркы учурда ошо биздин эң башкы максат дүйнө чемпионаты, өзүңүздөр билгендей, дүйнө чемпионатында Олимпиада оюндарына жолдома берилип баштайт. Ошол бүгүнкүдөн эртеңден баштап катуу даярдыкты көрүп, ошол Олимпиадага лицензия алабыз деген үмүттөбүз. Ал эми чоңдор арасындагы Азия чемпионатына биринчи жолу катышкан Калмира Билимбек кызы 59 килограмм салмакта күч сынашып, коло медалга татыды. Жаш спортчу жеңиш оңой менен келбегендигин, Азия биринчилиги чоң тажрыйба болгонун айтат. Себеби уже бизден бир нече улуулар менен күрөшүп аттык, алардын тажрыйбасы баарыбир көп болот, алар менен биз болгон күчүбүздү жумшап, агайлар бизди морально аябай даяр дагышкан. Бүгүнгө чейинчи суроосулуу борьба аябай башкача болот, ошого даяр болгула деп айтып келишкен. Ошого даяр келгенибизден улам жакшы көрсөтүүчүгө ээ болдук жана эч кандай жаракат албай күрөшүп бүттүк деп айта алам. Тилекке каршы бул жолку Азия чемпионаты спортчу Мээрим Жуманазарова үчүн ийгиликсиз болуп калды. Жуманазарова 68 килограммда коло медал үчүн күрөшүп, алган жаракатынан улам мелдештен четтеп калды. Спорт көрөрмандары Мээрим менен Еленанын беттешин талкуулап, адилетсиз чечим үчүн калыстарды сындап жатышат. Аталган беттеш тууралуу өз оюн билдирген Мээрим Жуманазарова казак кыз күрөшкө эмес, мушташканга чыккан окшойт деди. Күрөшпөй эле сүзүшкөнгө чыккандай болдум да, чыккандай эле чабып баштады, анан чыккандай эле бир 10-20 секунд өтпөй эле мурдумду сүзгөндө ошо мурдуман кан кетип, ошо 4 минутадай канады токтобой. А 4 минута эле берилет да, немеде медицинский время берилет. Анан мен уже 4 мүнөттөн кийин где-то 2 секунд, 3 секунд калганда чыгып күрөшөм деп чыгып кеткем. Кайра бутуна кирип чыгып келатсам, мурдумду кармап салганда, атайын кармап салды ошол жерден чыкты. Мурдум кайра канап кетип, уже дальше күрөшкөнгө мүмкүнчүлүгүм жок болуп калды да. Буга чейин 9-10 апрелдеги Азия биринчилигинде грек-рим күрөшү боюнча таймаштарда кыргыз балбандары 3 алтын, 1 күмүш жана 3 коло байге менен командалык эсепте 2-нчи орун ээлеген. Бул Азия чемпионатында дүйнө чемпиону Акжол Махмудов Азиянын 3 жолку, дагы бир дүйнө чемпиону Жоломан Шаршымбеков Азиянын 2 жолку чемпиону болсо, Балбан Акылбек Талантбеков 1 жолку Азиянын чемпиону аталды. Айта кетсек, ушул күндөрү Акжол Махмудов балбандардын дүйнөлүк рейтингинде 1-нчи орунга көтөрүлдү. Ал эми күмүш байгеге Үзүр Жусупбеков ээ болсо, Разак Бейшикеев, Роман Ким жана Адилхан Нурланбеков коло байге алды. Кыргызстандык балбандардын Азия чемпионатындагы ийгиликтери абдан сүйүндүрүп жатат деген спорт департаменти спортчулар эс алуудан соң Олимпиада оюндарына жолдомо алууга даярданыштарын билдирди. Албетте, мисалы мамлекет тарабынан оттойдо камсыздайт биздин машыктуучулар, спортсмендер. Бир жылда 250 күн учебно тренировочный сбор деп коет, ошол жакта жүрүшөт, тренировка кылышат, товарищеский спаррингдерге чыгат, бүт дүйнөлүк эл аралык мелдештерге катышат. Даярдык аябай абдан жакшы. Ал эми бүгүн эркин күрөш боюнча таймашта Кыргызстандын атынан 10 балбан килемге чыгат. Дүйнөнүн 14 мамлекети катышкан Азия чемпионаты бүгүн аяктайт. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV.